Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтта Трон менен иштейт экенбиз. Ошол Трон менен дагы иштеп көрөйүн деп атам. Бул жерге номер же болбосо email менен катталсаңыздар болот. Пароль жазып, бул жерге дагы пароль жазасыздар, анан бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Сайтка киргенде биз бул жака Трон салып алып иштешибиз керек. 30 трондон баштап салып иштесек болот. Трон салыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан ушул жерден адрес алабыз. Мынакей, трондун адресин алып, ушул адреске 30 трондон баштап салсак, 10 мүнөттүн ичинде түшөт экен акча. Түшкөндөн кийин могу «Старт» деген жерди басабыз, анан бул жерге келип туруп, бул жерди басабыз. Ошондо менин түшүнгөнүм боюнча, мынакей, 0,50 трондон төлөп берип атат. Менин түшүнгөнүм боюнча, 30 трон салып, ар түрлүүдөн төлөп берет экен. Алты задание аткарат экенбиз. Азыр 34 болду. Бунусунда канча төлөйт экен, азыр көрөбүз. Акыркы заданияны 1 трон төлөп берди. Алты заданияда ар түрлүү төлөйт экен: 50, 60, 90, ушинтип төлөйт экен. Азыр 30 трон салып, 5 трон иштедик. Эми мына «Виздрафты» басалы. Басып туруп, анан чыгарып кетсек болот экен. Азыр трондун адресин алып келем. Трондун адресин Bybit биржасынан алып жатам. Мына бул жерге трондун адресин койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми «Confirm» ду басам. Азыр күтөбүз. Эми кайра «Виздрафты» басат окшойм. Ошондо 30 трон салып, кайра эле 35 трон кылып чыгарып кетсек болот экен да. Азыр чыгарабыз, 3 мүнөттүн ичинде түшөт экен. «Виздрафты» басабыз. Мына, успешно кетти. Мен ошол азыр эле трон менен сынап көрөйүн дедим. Мына, достор, мисалы үчүн, VIP 2 тарифи 300 трон экен, VIP 3 тарифи 3000 трон экен, VIP 4 тарифи 8000, VIP 5 тарифи 20 000, VIP 6 тарифи 50 000 трон, VIP 7 тарифи 80 000 трон экен. Ушундай болуп кетет экен да. Мына, бул сайт боюнча маалыматта, мына, 30 трон салып, 35 кылып чыгарып кетсек болот экен, 300 трон салып, 354 кылып чыгарып кетсек болот экен, 3000 трон салып, 3555 кылып, 8000 трон салып, 9520 кылып, 20 000 трон салып, 3900 кошулат экен. Ошондо 23 900 кылып чыгарып кетсек болот экен. Мына, достор, 35 трон чыгарууга койгонбуз. Мына, балансыбызга 35 трон келип түштү, без комиссия түшөт экен. 30 трон салып, 35 кылып чыгарып алдык. 2024, 04-ай, 24-ү, 16дан 25 мүнөт өткөндө түштү. 25 өткөндө чыгарганбыз. Негизи автоматически эле акча түшөт экен. Анан бул жерден команда чакырып да иштесеңиздер болот экен. Мына, бул жерде жазылып турат. Команда чакырып дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Анан бул жерди басып, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерди басып. Ошол, достор, бул сайтка салып чыгардык, чыгарып алдык, кудайга шүгүр, чыгарып алдык. 30 трон салып, 35 кылып. Бирок акча салып атканда по любому риск бар. Рискке даярдар салып иштесеңиздер болот. Мен өзүм иштеп көрдүм. Азыр ошол салган акчаң менен кошо чыгарып кеткениң жакшы экен. Бирок деген жери бар, риск бар, достор. Рискке даярдар салып иштесеңиздер болот. Көп салбаңыздар, себеби төлөбөй коюшу мүмкүн. И канчага чейин төлөөрүн дагы мен билбейм. Ошондуктан этияттап, эгерде салып иштейм десеңиздер, ашыкча гана акчаңыздар болсо, салып иштесеңиздер болот. Менин ошол сунушум. Өзүм иштеп аткандыктан көрсөтүп койдум. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.